эфирде нтс жаңылықтары студияда нуржайна Алтымышева саламатсыздарбы кумтөрдүн улутташтырылышы менен Қырғыстанда саяси коррупциянын демонтажы башталды Бұлтыралу тууралуу президент садыр жапаров кумтөр алтын кенин 30 жылдығына арналған салтанатты иш чарада жатып білдірді. мамлекет жетекчиси кумтөрдүн элге қайтарылышын республикадағы жаңылануунун башаты өнігінің өзгөрінің алғачқы баскычы деп баалады өлкө башчы учурда кумтөр ішін бир мүнөт да алдына қойылған пландарын тағат қарып, кенди андан ары өнүктүрүү боюнча стратегиялык максаттарын ашырып жатқанын белгіледі. 2022 yılın cihin tığımının 17 bütün 13 ton altın öndürülüp 32 bütün 12 milyar som sağlık cana mildetli tölümdörün tövüştü. Taza gireşe bizdin mamleketin paydasına 371 milyon dolarda tüzdü. Yemin bundan arı kum törölemez Kırgızstan'dağı bardık gönderdi mamlekettin eldin kızıkçılık için biz özümüz işte tevzim. жогорку кеңештин жыйынында депутат дастан бекешов бишкек ош шаарларында мамлекеттик ипотека берилбей токтоп калганын айтып ишти жандантууну сунуштады көптөгөн мугалимдер дарыгерлер социалдык кызматкерлер өрт өчүрүүчүлөр жана башка мамлекеттик жана мамлекеттик эмес жумушта иштеген жарандар үйгө муктаж бекешовдун айтымында жарандар жаңы салынып жаткан үйлөрдү курулушу аяктаганга чейин күтүп кезек менен үй алышат бирок үйлөрдүн курулушу узакка созулуп жатат ипотекалык үйлөрдүн көбү укук коргоо органдарынын кызматкерлерине гана эмес жөнөкөй жарандарга да берилиши керек дейт депутат в городе бишкек перестали выдавать государственную ипотеку көптөгөн мугалимдер дарыгерлер социалдык кызматкерлер өрт өчүрүүчүлөр жана башка мамлекеттик жана мамлекеттик эмес жумушта иштеген жарандар үйгө муктаж эгер адамда үй жок болсо ою ошондо гана болот ипотека берүүнү баштайлы баарын токтотуп коюп күткүлө деген болбойт мен угуп жатам ипотекалык үйлөрдүн көбү укук коргоо органдарынын кызматкерлерине берилет экен бул туура эмес бизде жөнөкөй жарандар да бар парламентте мал уурдагандардын жазасын күчөтүү мыйзам долбоорун талкуулоо учурунда депутаттардын ортосунда бир топ кайчылаш пикирлер жаралды дастан бекешов бир үйүр мал уурдагандарга он эки жылдык жаза берүү сунушуна макул болгон жок ал бир нече адамды уурдагандар он жылга кесилерин айтып адамдын өмүрүнөн мал кымбат болуп калганына нааразы болду ал эми эл өкүлү мейкинбек абдалиев мал уурдоо кыз ала качуудан да оор кылмыш деп эсептейт Долбордың демилгечилеринин бірі сүйүн өмүрзаков мындай норма мұрдағы қылмыш жаза кодексінде болгонун белгіледі. толу аймақта жашағандықтан бізде мал уурулук байма қатталып катталып қылмыштардың бірі. бири мыйзам мақсаты максаты кылмыштуулукту азайту дейт өмүрзаков малды анан тиги өмірін өмүрүн мындай кичине башкача да мисалы адамды бирөө уурдаса же эки үч адамды он адамды уурдаса мисалы жети жылдан он жылға кесилет экен малды уурдаса он эки жылга кесилет аялды урдасаң с целью похищения в брак да вступление в брак вот похитишь жети жыл болот экен ушундай эле мал малды урдасаң сегиз жыл болот экен аял уурдоо деп эми айтып кеттиңиз да капа болбоңуз билсеңиз керек биздин үрп адат болчу да көпчүлүк биздин ата бабаларыбыз ошонун ичинде биз деле алып қачып келдік деп айтылчу эле да бирок ал баардыгыбыз эле де да биздин салтыбыз болгон да ал менен салыштырбаңыз малды уурдап атат аялды уурдап алып барып бір жака сатпайт да туурабы анан эмне биз санкциясы көп экен деп анда мындай мыйзам токтотуп коелу кылмыш кылбасын а эгерде адам уурдаган боюнча адам өлтүрүү боюнча жазыңыз кошумча санкциясын көтөрөлү гуманныйды азырақ кылалы бул жөндөн жөн келип чыккан жок убагында ушул башка жактын бир мамлекеттин ушул кодекс мыйзамын алып келип бизге чаптап туруп мына мал урлукту алып биздин мыйзамдан кыргыз эли биз тоолуу аймакпыз мал чарба менен биз алектенебиз биздин мыйзамда мына сиз иштегенсиз ошол убагында мал урлук деген берене алташтаган. мал уурлук берене болуш керек да кантип кыргызстанда болбош керек мал уурлук берене европа өлкөлөрүнүн тажрыйбасын мэрия кыргызстан үчүн колдонбосун мындай пикирин бүгүн жогорку кеңештин жиынында депутат марлен маматалиев билдирди эл өкүлү коомдук транспорт жүргүнчүлөрүнө жол акынын көтөрүлүүсүнө каршы чыкты анын айтымында мэрия аргумент қатары европа өлкөлөрүнүн тажрыйбасын келтирүүдө бирок кыргызстандыктардын айлыға қысы европа өлкөлөрүндөгүндөй емес дейді депутат Белгілей кетсек бишкек мэриясы коомдук транспортта жол 25 жыйырма беш сомго сұнышты ода. 11 сомдан 20 сомға чейін сомго европа мемлекеттерінің мисал катары келтирип европа мемлекеттерінің орточо айлыгы 200 250 000 миң сом болсо биздики 20-25 беш миң сом Кайталар менен салыштырат экинчиси билесиз атайын ушул тарифтер көтөрүлбөсүн деп көтөрүлбөсүн деп электро двигатель менен жүрө турган же газ менен жүрө турган автобустарды алгыла деп мамлекеттин дагы биздин дагы бардыгыбыздын талабыбыз ошондой болгон экинчи тариф көтөрүлбөсүн экинчи тариф маселеси боюнча кайтып келбейли депчи бирок тилекке каршы кайра эле ошул маселени көтөрүп атат вице мэрдин милдетин аткаруучу максатбек сазыкулов жогорку кеңештин депутаты марлен маматалиевдин сунушуна жооп берди сазыкулов депутаттардын ыйгарым укуктары бир аз башкачараак экенин айтат бишкек шаарынын ички тарифтери жергиликтүү парламент шаардык кеңеш тарабынан бекитилет дейт сазыкулов бишкек мэриясы катализатору жок унааларды башкарууга тыюу салууга укугу жок бул тууралуу мэр эмилбек абдыкадыров билдирди ал мындай чечимдерди кабыл алуу үчүн муниципалитет тиешелүү ченемдик укуктук актыларды талап кылаарын ал жогорку кеңештен өтүшү керектигин түшүндүрдү эскерте кетсек бишкек шаарында катализатору жок унаалардын жүрүүсүнө тыюу салуу демилгесин бийлик баш калаадагы түтүн менен күрөшүү чараларынын бири катары жарыялаган катализатор маселесин биз чече албайбыз мен ачыгын айтып коеюн бул биздин маселе эмес биздин полномочияга да кирбейт себеби тийиштүү министрликтер бар тийиштүү министрликтер же тех осмотр кылабы же болбосо жанагы дагы бир ой пикирлер айтылып атат четный нечетный кылып машинелерди ограничение муну да биз кыла албайбыз ал үчүн бизге закон керек биринчи жогорку кеңеш закон кабыл алып бериш керек биз законду аткарышыбыз керек закон ченемдүү болуш керек жаңылыктардын мындан аркы маалыматтык чыгарылышын кыскача рубрикасы улантат бүгүнкү күндүн маанилүү жана актуалдуу окуялардын топтому бизден алыстабаңыздар жогорку кеңештин депутаттары бир күндүк маянасын палестина элине которот мындай чечимди эл өкүлдөрү бүгүн жалпы добуш берүү менен кабыл алышты аталган сунушту кечээ депутат жаныбек кыдыков көтөрүп согуштан жабыркагандарга кол сунууга чакырган депутаттар жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо чөйрөсүндөгү башкаруунун тартибине каршы укук бузуулар үчүн айып төлөөдө жазаны алып салууга багытталган мыйзам долбоорун биринчи окууда кабыл алышты бишкектин төрт районунда нанга болгон жогорку чекти сактоо боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө ошондой эле гипермаркеттердин өкүлдөрү менен да сүйлөшүүлөр жүргүзүлгөнүн кабарлайт бишкек шаардык мэриясынын басма сөз кызматы бишкектеги унаа токтотуучу жайлардын баасы кымбаттайт бул тууралуу вице мэрдин милдетин аткаруучу максатбек сазыкулов билдирди анын айтымында учурда муниципалдык унаа токтотуучу жайлардын тарифтери боюнча маселе талкууланууда баасы бир саатка жыйырма сомдон элүү сомго чейин болушу мүмкүн бишкекте негизги көчөлөрдүн бири болгон абдрахманов көчөсүнөн мыйзамсыз унаа токтотуучу жайлар жоюлууда жумуштар жумабек көчөсүнөн ахунбаев көчөсүнө чейин жүргүзүлүүдө андан соң автобус тилкесин коюп белгилерди орнотуу пландалууда өзгөн борбордук базарынын аймагында жайгашкан сексен жети миллион элүү жети миң сомдук он миң сегиз жүз сексен эки чарчы метр жер тилкеси жаранга мыйзамсыз сатылып кеткен бул тууралуу башкы прокуратура билдирет учурда жер тилкеси муниципалдык менчикке кайтарылды эки миң жыйырма үчүнчү жылдын тогуз айында кыргызстанда мыйзамсыз жүгүртүүдөн алты жарым тоннага жакын баңгизат алынган бул өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу төрт жүз он беш килограммга көп бул тууралуу иимдин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматы билдирет аламүдүн районунда дүкөндө эки адам кайым айтыша кетип жыйынтыгында отуз төрт жаштагы жаран бычактан алган жаракатынан улам ооруканага жеткирилген шектүү делип кырк тогуз жаштагы жаран кармалып тергөө абагына киргизилди бишкекте имараттардан бомба табылган жок бул тууралуу бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынан билдиришти маалыматка ылайык бүгүн жүз эки кызматына алгач жогорку соттун андан кийин ленин жана октябрь райондук сотторунун санариптик өнүктүрүү министрлигинин имаратында андан соң азия мол айчүрөк соода жана оюн зоок комплекстеринде бомба бар деген билдирүү түшкөн жогорудагы фактылардын негизинде аталган имараттарда жарандар эвакуацияланып иимдин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын кинологтору тарабынан жеринде тиешелүү иш чаралар жүргүзүлгөн натыйжада эч кандай шектүү жана жарылуучу заттар табылган эмес белгилей кетсек баардык келип түшкөн билдирүүлөр маалыматтар журналына катталып укмкнын кароосуна окуя боюнча чечим кабыл алуу үчүн өткөрүлүп берилет Чығарылыштың соңында спорт жаңылықтары. Қырғыстандың қыз келіндер құрама командасы били Джим Кинг кап эл аралық турнирин баштады Бұл тууралуу теннис федерациясы білдірді. Біздің өлкөнүн атынан ойыншылар арина соломатина сафина хабибрахманова жана владислава андреевская қатышуыда. Гече біздің команда бутан командасы менен беттешип үч ноль эсебинде жеңішке жетті. кыргыз спортчулары атаандаштарынын баарын жогорку эсептик көрсөткүчтөр менен утуп келе жатат мелдеш он сегизинчи октябрдан жыйырма биринчи октябрга чейин өтөт ушуну менен жаңылыктар топтомун жыйынтыктайбыз студияда нуржайна алтымышова болду саламатта калыңыздар